Өлкөдө акыркы сутка ичинде коронавируска 73 адам чалдыкканы айтылды. Ал эми сакайып чыккандардын саны 107'ни түздү. Бул тууралуу өкмөттөгү кезектеги брифингде айтылды. Ошону менен жалпы ооругандардын саны 45042 адамга жетип, анын ичинен 41210 адам бул ооруну жеңди. Көрсөткүчтөр азайганы менен оорунун экинчи толкуну күз айларында болот деп божомолдонууда. Ал арада Кыргызстан кээ бир өлкөлөр менен авиакаттамдарын кайрадан жандантууга жетишти. Учурда Бишкек Стамбул багыты боюнча жумасына 10 каттам жасалса, Бишкек Дубай авиарейси жумасына 3 жолдон болуп жатат. Ошондой эле коңшу өлкөлөр менен дагы авиарейстер жандана баштады. Алсак 2 күн мурда эле Ташкент Бишкек багыты боюнча учууга уруксат берилип, жумасына 1 рейс аткарылууда. Ал эми 20 сентябрдан тарта Алматы Бишкек багыты боюнча учактар жумасына 2 жолдон каттай баштайт экен. Бүгүнкү күндө эл аралык авиарейстер 10 августтан баштап Түркия мамлекети жана Бириккен Араб Эмирлиги менен жанданды. Бул Бишкек Дубай жана Бишкек Шаржа Стамбул Бишкек аба багыты боюнча. Анан айта кетсек, ушул ички аба каттамдар дагы жандан баштады. Бир аз азыраак болчу, эми азыркы тапта ушул акырындан ошол рейстер өз нугуна келип жанданып атат. Учурда Кыргызстан 31 өлкөнүн жарандарынын кирип чыгуусуна уруксат берген. Сырттан киргендер болсо обсервацияга алынбай калганына көп болду. Мындай шартта бир катар өлкөлөрдө коронавируска чалдыккандардын саны кескин көбөйгөндүктөн Кыргызстанда дагы кайрадан массалык түрдө жайылып кетүү коркунучу жогору болууда. Медицина өкүлдөрү болсо учурда дары дармектин запасы жетиштүү экенин айтып, июль айындагыдай кырдаал жаралбайт деп ишендиришүүдө. Ушундан улам азыр башка өлкөдөн келгендер эч тоскоолдуксуз эле кирип чыгып жатышыптыр. Негизи чет өлкөдөн келген жарандар обязательно термометриядан өтүшөт. При жана термометриясы клинический признактары бар пассажирлердин баары обязательно жанакыдай көзөмөлгө алынат. Ошол эле моментте жанагы больницаларга жиберилет, стационарларга жиберилет. Эгер клинический признактары жоктор, алар үйлөргө кетирилет, бирок ошол моментте эле өздөрүн жана карамагындагы үй бүлөлүк дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат. Бирок даярдыктар жүргөнү менен адамдар ортосундагы социалдык аралык дагы деле сакталбай келет. Алсак эпидемиологиялык абал жакшы болбой турган маалда минтип элти кылышып турган учурлар көп кездешүүдө. Бул видео аэропортто тартылган. 12 сентябрь күнү Манас аэропортунда жүргүнчүлөр топтошуп кезек күтүп калышкан. Анткени дал ушул күнү ар кайсы жактан 4 каттан бир убакта аэропортко келип учактан түшкөндөрдө социалдык аралык сакталбай калган. Бүгүнкү күнү көп эле мамлекеттерге кире бериште дене тапты өлчөп, колго санитайзер чачуу иштери токтогондой. Дал ушундай мүчүлүштүктөрдөн улам жаңы типтеги вирус кайрадан күчөп кетүү коркунучунда деп айрым серепчилер коңгуроо кагышууда. Сейчас уже накоплен огромный опыт. Азыр эми бардык өлкөлөр эле бул илдет менен күрөшүп жатышпайбы? Анын негизинде ар бир өлкөдө тажрыйба пайда болду. Бирок ошого карабастан экинчи толкун болуп кетсе дагы ага даяр турушубуз керек. Анткени каргашалуу июль айында өлкөдө абал кандай болгонун бардыгыбыз эле билебиз. Бул ошол медицина тармагына көңүл бурулбай калгандыгын кесепетти. Эми андан бери абал жакшырса эле баары унутулуп калгандай. Азыр медицина тармагына олуттуу көңүл буруп, илдеттин жайылып кетишин алдын албаса кесепети каттуу болот. Адистердин айтымында өлкөдө эпидемиологиялык абал курчпойдон калууда. Өзгөчө башка аймактарга салыштырмалуу Баткен областында кырдаал оорураак. Мисалы, соңку суткада илдет жуккандардын ичинен жетөө медицина кызматкери болсо, баары Баткенде катталган. Кечээ Билим берүү министри эпидемиологиялык абал жакшырса 1 октябрдан тарта окуучуларга мектепке барып билим алууга уруксат берилерин билдирди. Ошондой эле мамлекеттик бала бакчалардагы ачылары кабарланды. Дастан Жолдошов, Диас Сакимбаев, НТС.